Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер! Сиздерге дагы бир кубанычтуу жакшы жаңылык менен бөлүшүп атабыз. Албетте, бунун баардыгы кайрымдуу элибиз, сиздердин колдооңуздар менен болуп атат. Буюрса, мына Араван районунун Чеки Ата айыл өкмөтүнүн Кызыл Абад айылынын тургуну Динара эжекебиздин үй бүлөсүнө үй баштаганбыз. Негизинен бунун фундаментин Аман Ибраев байкебиз жана Динара Багышбай эжекебиздин жана фондубуздун ыктыярчылар тарабынан ашар жолуна моундай фундаменти куюлган. Мындан кийин, буюрса, мына азыр айыл өкмөт менен биргеликте ушул үйүбүздүн дубалын баштадык. Келиңиздер, ушул үй бүлөнү кыштын суугу келгенге чейин ак өргөлүү кылып, бактылуу бир жашоосуна себепчи болуп калайлы. Эжекебиз бой жете элек беш жаш балдары менен жана улгайган бир кайненеси менен чогуу авариялык үйдө жашап атканды адамды өкүндүрөт. Есейді райым, есейді райымның әуені. Қаншама еңбек, қаншама тер. Кейде аспан, кейде жер, кейде айға, кейде жұлдызға. Есіме алып бәрін, тарқатамын шер. Қаншама еңбек, қаншама тер. Кейде аспан, кейде жер, кейде айға, кейде жұлдызға. Есіме алып.